Fuck you, fuck you, fuck you, bitch. Глотай кирпич. Я ухожу. Сагат. Атым Данияр. 23 жашта. Бир түндө эмес, акыркы 2 күндө мен уктай элекмин. Негизи бир жума мурун башталган ушунун бардыгы. Негизи жаңы проект деп жаңы баракча ачып, анан ошол баракчадан акырындан рэп сыяктуу нерселерди киргизип, тамашалап көрөйүн деп, анан кийин 5 күндөй акырын-акырындан чогулуп аткан. 5 күндө чогулуп, анан акыркы 2 күндөрү катуу болуп кетти. Ошо акыркы күн 2 күн уктай элекпиз. Я буду идти вперед, не смотреть назад, не смотреть налево, не смотреть направо. Я буду идти вперед, как танка. Я буду делать дело. Я буду делать жашоодон. Будете меня с парным местом. Кыздар менен мурун сүйлөшүп жүргөндөн, чыдап кеткенден алар ошо бүт эле жашоодон. Адамга жакын бул сүйүү, анткени баарын эле карасаң сүйүп калдым, анан мени сүйөт, анан тигини сүйөт деп кичинекей кезден бери деле сени тетиги сүйөт, анан үйдөгүлөр деле үйлөнбөйсүңбү дейт, анан үйдөгүлөр деле сүйүү менен биз жаралганбыз, ошо адамга эң жакыны сүйүү. Анан эң башкысы азыр ушул теманы биринчи кылып алгам, калгандарын буюрса акырын акырындан алабыз. Спорт деле бар. Бейба, я знаю, мы с тобой официально расстались, official расставation. И мы, я просто, я сидел дома и я вспомнил твой первый день рождения. Ты помнишь? Мен де өзү негизи кичине көбүрөөк эстерде проблема бар болчу. Тил менен мурун мектеп кезинде кийин кийинде ошо тилди үйрөндүм. Ошо тилдер менен кичине проблема болгондо көбүрөөк эстерден адашып кетчим, каталар чыгып кетчи, анан кийин ушу каталар чыкканда балдар күлө берет болчу. Анан кийин ошодон кийин мен болсо эмне кылсаң ошол була деп туруп, ошол сөз, ошол акцент менен сүйлөп тамашалашып койчумун. Кыздар менен курбуздар менен мындай тамашалашып атканда элестетсең, жаныңа бир бала келип туруп, давай познакомимся десе эмне болот эле десең, кыздар жини келип, мен андай менен таанышпайм, андай сүйлөөчү дейт болчу. Бир жума мурун ошол негизи жөн эле жазайын деп аткам. Тамаша катары жазып көрөйүнчү эмне болот экен деп туруп, ондой нерселерди кылып көрөйүн. Анан кийин образ керек болуп калды, образ керек болуп калып туруп, анан кийин ошону эстеп кетип ошол образды чыгардык. Я пришел на твой день рождения, подарил тебе самсы, а ты мне сказала, я не ем самсы с луком. Из-за лука одного мы с тобой расстались еще тогда один раз, первый. Владимир. Баягы неме деле болду, университетке тапшырып биринчи курска киргенден колуң кызыл диплом кармап туруп эле эшикти жаап койгондой эле болуп калды. Баардыгы тез болуп кетти, анан элдин сөзү баягы Тимати киргизсе эле баардыгы башташты, командасына ал, командасына кириш керек, командада жаңы участникпи деп сөз талкуулар көбөйүп кетти. Анан кийин эми чакырса ким барбай койгон болду. Меня легко найти, невозможно потерять и трудно забыть. Я вечно твой бейба. Негизи тамошободо 2 жыл ойнодум. Ага чейин орус лигасынан баштагам мен. Лигасынан Евгений Львович Акопяндын КВН Кыргызстан лигасынан баштаганбыз. Анан Эрмек Байкебестин, Эрмек Нурбаевдин Байкебестин лигасында ойнодук. Негизи жакшы эле мектеп болду бизге. Тут к сердце мужчины лежит через его желудок. Microsoft Windows. Супер KG интернет-портал вас поздравляю с днем рождения. Желаю вам успеха, крепкая денсолук. Эч качан слезы текли направо болбосун, налево болбосун, вниз болбосун. Ар дайым вверх кете бергиле. Ошол эң башкысы калорум ошол. Жаным, я написал еще один рэп для тебя. Это посвящено твоем сердце. Сохрани любовь нашу. Помнишь наше первое свидание? Первое свидание, ты помнишь, мы сидели на себя в районе.
Там мы ели лепешка майонез, мы еще пили грамотный душец. Потом я сказал, я тебя люблю. Ты мне сказала, я тебя не люблю. И я пошел плакать. Слезы текли направо, слезы текли налево, слезы текли вниз, слезы текли вверх. Мне было плохо, тебе было хорошо, ты меня использовала, но я тебя люблю.